А машинени каяка коюшат? Бирөөгө Райымбекова коюшат. Ажеке, мунун проектиси, паркинг каралганбы? Караганбыз, эки этаж. Минус два. Асан, көтөрүп көтөр. Минус двабы? Минус два. Ошол пираж менен кошкондо 44 соток да. Вообще. Мечит. Мына бир эле этаж болобу? Жок, үч этаж болот. Үч этаж болот, а? Үстү үч этаж, астында эки этаж парковка, анан мына ак мрамордан деп. Бул жерде мына биз турган жер, биз мына казыят турабыз ичиндечи. Бери чейин казыят, анан берге чейин магазин дегенбиз. Үч төрт магазин бар жерде өзүн өзүн каржылагангачы. Мунун кереги жок, ажеке, муну целый кылыш керек. Офисиңиз ичинде болот, ичинде тетиги ичине карадык офисте. Тигин эртең барганда мен проектисин ала келем, көрөлү. Магазин обязательно. Мынабу Магазин каптаана кылып койсо. Ооба. Мынабу бизде Жалал Абадта курулуп аткан мечит, могу сиздин казыят офисиңиз могунун ичинде. Үчүнчү этажындабы экен, билбейм, мен калпчы болбоюн, мен тактап мен сизге айтам. Ол ушундай эле пока. Бул азыр Бул эскизный вариант экен да? Эскизный. Буну азыр топосъемкасын, изысканиясын алып берип бердим кечээ. Ошо. Аны жасаса, анан бизге келип соглашать эткенге сизге дагы келет да. Келип, анан кеңешип туруп, анан болот, болбойт деп айтсаңыз, ошого карап туруп эме кылабыз да. Уже красный менен белгилеген жери да ошо. Строитель керек, бирөө башында туруш керек. Өзүңүз жардам берип куруп берсеңиз деп атабыз да. Түшүндүм мен. Проект болсо, сизге алып барабыз. Анан калган нерсесин ошо спонсорду дагы чакырабыз. Ошого кирсек сизге. Ошол жерден анан калган распоряжение айтасыз да. Мына мындай кыласыз, мындай кыласыз. Түшүндүм мен.